46-47 жашка чейин мындай жаш эле өзүмдү жаш сезбей ошо мындай жашоону сүйүп жашасам дагы бирөөлөргө таарыныч, бирөөлөрдү ушу душман көрүү деген нерсе күчтүүрөөк болчу да башында. Ал нерсе кереги жок болсо деле нары жагымда сезсем дагы бирок ошол нерсени өзүмдөн кое бере албай жүрө берчүмүн да. Андай адамдар болду. Ушул жашка чейин билбейм акыл токтото албадымбы же өзүм ошо башкача ойлоп жүрүпмүн да. Андан кийин турмуштун сабактары мени акырындап өзү эле тарбиялап койду. Турмуш бул эң чоң мугалим деген чын сөз да. Ошо турмуш өзү тарбиялап, анан адамдарды душман санабаганга үйрөттү, кечиргенге үйрөттү. Мурда кечире алчу эмесмин, аябай мындай кээкчил болчумун да. Анан адатымды таштадым, кечиргенге үйрөнө баштадым. Уже бүгүнкү болгон нерсени унутуп, эртеңки күндө Гүлнур Сатылганнын ырындай күндү күлүп тосконго аракет кылып баштадым да. Адамдардын жакшы жагын издеп баштадым. Жаман жактарын өздөрү көрсөтүшөт го, бирок ошону дагы бул деле мен сыяктуу адам да. Кудайдын жараткан пендесибиз, баарыбыз жаңылабыз. Адамдардын жакшы жагын издеп баштадым.